Школадагы ишкерлерге англис тили сабагын өтүп атабыз акысыз. Калпак өнүктүрүү фонду тарабынан акысыз английский курсу уюштурулду. Ошол жака барып, жумуш учурунда эле сабакка кирип чыгып, бул жакта жумуш менен чогуу алып кетип жатабыз. Бизге сонун мүмкүнчүлүк болду. Айрыкча мен өзүм программированияда окугандыктан, программисттер үчүн англис тили сөзсүз түрдө керек болот. Чет өлкөлөр менен иштегени, Европага проекттер менен программирование боюнча иштегени деңгээлим жетип калды, буюрса. Биз ойлойбуз, бул келечекте алардын ишкердигине түздөн түз пайдасы да тиет, себеби азыркы заманда англис тили менен биргеликте бул негизги инструмент болуп калды. Тил менен биргеликте башка жактарды, чет жактарды багындырууга жол ачылат деп ойлойм. Ишкерлер өздөрүнүн бизнестерин өстүрүү үчүн ошол англис тилинде долбоорлорду, проекттерди жазганга деңгээлге жеткизүү. Экинчи максатыбыз: Ош шаарында англис тилдүү ишкерлердин чөйрөсү жок. Мына биздин максат ушул Ололо ишканасындагы иштеген ишкерлердин баардыгы англис тилин үйрөнүп, Ош шаарында биринчи болуп англис тилди сүйлөгөн чөйрөдөгү бир мындай бир чөйрө түзүүнү негиз койдук.